Башымдан үч акын чыгып ырдады, толкутуп ырдын деңизин. Кандай дейсиңер, туугандар? Бакылдап койсун эми Садырбек менен Жеңишин. Ага лапылдап жүрөбүз ушундай дайым, эл ичин көрөрмандарды көргөндө көңүлдөр кайдан кейсин. Баяндагы ак жолтой менен айтышты көрсөтүп өнөрү бейишин. Бирок өлгөндөр менен айтышкан адамды биринчи жолу көрүшүм. Мээрими түшкөн Кудайдын мекениндин кооздугай. Көргөндө көрөрмандарды көңүлүмдүн токтугай. Сайрагыла кара деп сахна экен бизди тосчу жай. Акындардын биримин айтышка шамды кошчудай, алкыштар турса жарашып 6 саат бою созчудай. Жеңишбек атым болгон соң менден жетимиш акын коркчудай. Бирок маанайымды түшүрөт арабызда бүгүн ай Майра жеңемдин жоктугай. Устатым Ала-Тоодой акынсыз, а мен болсо топчудай. Аркаңызда шакирт көп, мына айтышкер деген топ курай. Бирок карап көрсөм, баарысын баары эле сизден коркчудай. Өзүм эле окшоймун өзүңүздү сокчудай. Мейли согулсам да, соксом да, мырдаштым сиздей алп менен ыраазымын, эх, Кудай. Бирок арманга салат ат деген бүгүн ак жолтойдун жоктугай. Өзү согомун деген согулуп, өзөгүн жалын коштогон. Кыйындар чыгып нечем бир мага кызыл тилдерин октогон. Мен Токтобеков болгон соң томсоруп көбү токтогон. Айтыш дегенде мен өзүм жалын болом, от болом, жалын болом, чок болом, сендей болгон акындын 80ин иним соттогон. Осмонкул акындай болгум деп бүгүн окуучуларымды топтогом. Олгурлуу бирөө чыгат деп ойлонуп көңүл козгогом. Анан мына бала туш болду. Орою менен турушу, оозундагы муруту. 10 жыл мурун жок болгон жанагы 10 сомдукка окшогон. Калайык калктын алдында мындай калк акындан ыр. Качанда болсо кыргызым устаттын какшаган ырын угушкан. Мен Турдубеков болгон соң далай акындар устат турушкан. Ой, устатып окшотуп кеттиң ырыңда. Кадимки 10 сомдогу жанагы Касымдай болгон кыйынга. Касымдай болгон аталар алар бир жаралат кылымга. Эми омоктуу чыксын бул жерде менин дагы ырымда. Ой, андагы жашыл акчалар билесизби, устатым азыр алмашкан темир тыйынга. Азыр кээ бирөө гана сакташат сувенир кылып ырымга. Эми 10 сомдук деп айтсаңыз, 10 сом болуу кыйында. Мен 10 сомдук болсом, бул азыр ырысталып кетип жүрөмүн кыйчалышта тыгында. Айрыкча жүргөн жаман турбайбы маршруттагылардын шымында. Устат, сиз болсоң абдан барктуусуз, сүймөн кулдай даңктуусуз. 5000 сомго окшоп чынында. Устат, баргым келет мен деле сизге окшоп байлар бар чоң уюмга. Анда жок дегенде устатым 1000 сомдук деп мен атап, бүгүнкү ушул жыйында бир 1000 сомдук кылып кетиңиз. Ой, 5000 сомдой устакым, мени 1000 сомдугул сезиңиз. Айтканың чындык, калп эмес, аның аңдабай койчу калк эмес. Жылмайсаң, өзү келишет, жыйынга барыш салт эмес. Бензин кымбат, ун кымбат, азыр 5000 сом делең анча эмес. Жашыбыз дагы карыбыз, жашыл акчаны көргөндө жашара түшөт жаныбыз. Акча деген дүйнөдө жок болгондо, эгерде бай жашамакпыз баарыбыз. Бирөөлөрдүн үйүнө тойго чакыруу келиптир. Тиелек экен айлыгы, тимелең иштен кейиптир. Кошумчага акча жок, санааны тартат аябай. Уят го дейт, эгерде калсак кокус бара албай. Ичтеринен толгонуп, аябай ойго батышат. Кантип тойго барсак деп уктабастан жатышат. Акыры барып келгендин айласын, сырын ачышат. Конверттин ичине «Таарынбай тур, болгондо беребиз» деп жазышат. Ошентип кубанып барып калышса, ресторандын эки эшиги бар экен. Бирөөсүнөн кудалар, бирөөсүнөн өздөрү кирип аткан чак экен. Бала тараптан кирип барышса, дагы эки эшик турат ачылуу. «Ичкендер, ичпегендер» деп үстүндөн экен жазылуу. Ичпегендер тараптан кирип барышса, бактылуу. Маңдайларынан дагы эки эшик чыгат дейт. «Кошумча кошкондор, кошпогондор» деп үстүндө жазуу турат дейт. Ой, бизди түшүнгөндөр да бар экен деп экөөнүң аптан жагыптыр. Кошумча кошпогондор эшиктен сүйүнүп жетип барыптыр. Ал эшиктен киришип, эки жагын карашса, көчөгө чыгып калыптыр. Акчаң жок болсоң, ошондой, иним, калаарың чындык көчөдө. Бирок иштесең, баары табылат, асмандан жаабайт өзү эле. Бирок азыркы биздин заманда жамаачыгаң айланды жан дүйнөдөгү көшөгө. Көргөнүбүз көр болду, азыр төгүндүн баасы бийиктеп, көңүлдүн баасы нөл болду. Окулбай китептери деген, отуруп интернет менен өмүрдүн баасы нөл болду. Ыйлоолор арзан күлүүдөн, зынданга түшүп ыймандар, зынаалар кымбат сүйүүдөн. Калкыңдан чыкпай акылман, кадыр сөз доору бүткөнсүп, кадыры бар дагы сатылган. Кайгынын жүгү байланган жүрөктөрдүн баарысың азыр кайырчыгаң айланган. Көздөрүң туруп көргүң жок, сезимиң туруп сезгиң жок. Мээримдүүлүк дегенден садака кылган эч ким жок. Жалгандың айтсаң, сүйүшөт, армандың айтсаң, күлүшөт. Чындыктың айтсаң, күлүшөт, кылмыштың айтсаң, сүйүшөт. Кээде көрүп калам көп жерден, кишилер жок ичинде, жөн эле кийимдер басып жүрүшөт. Ой, устаты, мырда мырда олтурсаң, кайрыгың дагы эң сонун. Калкка карнап олтурсаң, ичиңиздеги дем сонун. Сизге жараша шакирт боло алган калк ичинде мен сонун. Эми өзүмдү өзүм мактабай, жанашып устат улууга, күтүп жүрөм мактабай, жүргөнүм мына ушундай, жарылмагай сахнадай. Эми устаттардын милдети биздей жаштарды дайым таптамай, бизде болсун ар дайым бул устаттарды барктамай. Устат деген чынында атадай артык жан болот. Устаттан алса батаны балдарда бакыт бар болот. Устат, анда сизге убакта мында мен дагы пайдалана кетейин. Өзүңүз менен ырдашсам, өзүмдүн өзгөчө акын сезейин. Ушундай жерге бата албай, андан башка нетейин? Устат, сиздин ар дайым чөлдү күлгөн айлантат чекеден аккан териңиз. Жалпы кыргыз калкына жарык күндөй көөнүңүз. Нурлуу болуп нурланат эл кырдасаң өңүңүз. Сиздей акын болоюн, бөксөрбөйүн, толоюн. Башканын айтпайм, устатым, бир бапылдап бата бериңиз. Базарга барсаң, Садырбек, бири шекер, бири. Пирим ай. Мал арасын карасаң, бири торпок, бири тай. Мезгилди деле байкасаң, бири кышта, бири жай. Бийликте депутаттардын бири кедей, бири бай. Сабыр кылып жашайбыз, турмуштун жолун ушундай. Тамашадан сырткары чындыктын айтсак биз дагы, билимдүү өлкө оңолот, билимсиз өлкө жоголот. Билигиң өчөт бакыттын, билимдин камын жебесең. Жардан алыс кетебиз, жаштарга түшүп шарттарды билимдүү болгун дебесек. Акылсыздар менмин дейт, акылдуулар кеңешет. Кеңешип, туура жол менен келгиле, китеп окуйлу, керемет болсун келечек. Ал эми айтарым сага ак бата, ак батам болсун ак бата. Акыйкаттын ырдаган акындан болгун башкача, акындыгың дем берип, акылман болгун таптаса. Бир камчынын сабындай, бир тамырдын канындай, кыйындардан бололор кыйынчылыкка багынбай. Аргын болсун өмүрүң агып аткан нарындай, эстекемдей бийик бол, ашыкемдей тулук бол, тууганбайдай тулпар бол, замыкемдей шумкар бол. Амантайды ашып өт, аалыны басып өт, Шекербекти шилтеп өт, азаматты жанчып өт. Сасайыңды бербесин, Сапарды көрсөң, качып өт. Саргайбастан жашыл бол, кашаң болбой бачын бол. Актандай өтө болсоң да, ак калпак элге жакын бол. Адамдардын ичинде аруактан асыл бол, коркок болбой баатыр бол. Мен деле кыйраткан акын эмесмин, бирок менден да күчтүү акын бол. Ак Чолтой деген инибиз, Майрадай болгон жеңемдин силердей улуу калкы бар. Эскерип угуп ырларын, эсен болгун жалпыңар. Жылдыздай болгон экөө жыл өткөн сайын айтылар, жыл өткөн сайын баркы бар. Бирөөлөр жашайт миң өлүп, бирөөлөр жашайт бир өлүп. Бары кезде барктап талантты, бары кезде сыйлап жүрөлүк. Ыр сүйгөн кыргыз барында ыраматылык, кош талант ыр болуп жашайт түбөлүк.